Саламатсыңар балдар. Келгенде химия предметтен андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Силер менен өткөн сабакта оксидтер жөнүндө сөз кылганбыз. Бүгүн кийинки жаңы класстын негиздери жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү сабактын темасын көңүл коюп жазасыңар. Сабактын темасы негиздер, негиздердин классификациясы, алынышы жана физикалык химиялык касиеттери. Сабактын темасын эске салып алдыкпы? Анда келгиле сабактын максатына көңүл буралы. Бул сабакта силер менен эмнени окуп үйрөнөбүз? Негиздер темасындагы терминдерди химиялык тилде туура сүйлөөгө көнүгөбүз. Ошондой эле негиздердин химиялык касиеттерине байкоо жүргүзүп, реакциялардын теңдемелерин жазууга үйрөнөбүз. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй, негиздер темасындагы терминдерди химиялык тилде туура сүйлөө үчүн бул тапшырманы аткарып көрөлүк. Тапшырмада мындай суроо берилген: сүйлөмдөрдү тиешелүү сөздөр менен толуктагыла дейт. Силер төмөн жактагы сөздөрдү биринчи окуп алсаңар: бирге, негиз, гидроксиди жана натрий деп турат. Анда силер сүйлөмдүн мазмунуна карап бул сөздөрдү ордуна туура коюп окусаңар. Биринчи оксидине деп турат. Эмненин оксидине болушу мүмкүн? Албетте, бул натрийдин оксидине. Элементти биринчи жазып алабыз. Натрийдин оксидине. Андан кийин натрийдин оксидине эмне туура келет? Албетте, негиз туура келет. Бул класстын аталышы. Бул натрий гидроксиди деген негиз туура келет экен. Ал эми натрийдин гидроксиди класс боюнча негиз болуп саналат. Ал эми гидроксид тобунун валенттүүлүгү 1ге барабар. Мына сүйлөмдү окуйлу. Натрий оксидине натрий гидроксиди туура келет. Ал негиз болуп саналат. Ал эми гидроксид тобунун валенттүүлүгү 1ге барабар. Сүйлөмдү түшүндүкпү? Анда келгиле. Бул оксид каякта колдонулат болду экен? Мисалды карап көрөлү. Азыркы жазган сүйлөм боюнча биз формуланы түзгөндү эске салсак. Биринчи сүйлөмдө натрий оксидине натрий гидроксиди туура келет деген сүйлөм турат. Анда формуласын жазалы: натрийдин оксиди натрий 2О. Окулушу натрий 2О. Аталышы химиялык аталышы натрий оксиди. Анда сүйлөмгө көңүл бурабыз. Ага кайсыл гидроксид туура келет экен? Албетте, бул натрий OH. Натрий OH. Бул формуласы, окулушу, аталышы натрийдин гидроксиди. Жазып алганга жетиштиңерби? Натрийдин оксидине натрийдин гидроксиди туура келет экен. Мына сүйлөмдүн жардамы менен формуланы түздүк. Бул зат кайда колдонулат? Силер көңүл буруп койгула. Гидроксид тобу бир валенттүү. Акыркы сүйлөмдө бир валенттүү деген сүйлөмдү окуп турасыңар. Гидроксид тобун белгилеп бир валенттүү экенин жазып койдум. Анда эми карайлы. Бул зат кайда колдонулат? Натрий OH же натрийдин гидроксиди каустикалык сода деп аталат. Бул натрийдин гидроксиди химиялык аталышы, ал эми турмушта аталышы каустикалык сода деп аталат экен. Бул зат менен силер тааныш болсоңор керек. Кайда колдонулат? Албетте, бул майдын тактарын жакшы эритет. Ошондуктан бул ашканадагы, турбалардагы топтолгон майды кетирүүчү каражат катарында колдонулат экен. Бул заттын эмне экендигин билип алдыкпы? Көрдүңөрбү, силер менен курамын анализдедик, туура аталышын үйрөндүк, формуласын тапканды үйрөндүк жана бул зат кайда колдонуларын билип алдык. Анда дагы бир мисалды карап көрөлү. Дагы эле силер химиялык тилде туура сүйлөгөнгө үйрөнүш үчүн бул сөздөрдүн ордуна коюп окуп көрсөңөр. Гидроксидине туура келүүчү формула дейт. Анда эмненин гидроксидине болушу мүмкүн? Албетте, элементти биринчи жазабыз. Кальций гидроксидине туура келүүчү формула кайсы? Кальций гидроксидинин формуласы кальций OH2. Кийинки сүйлөмдү уланталы. Кальцийдин эмнеси? Гидроксиди өчүрүлгөн акиташ деп аталат. Мына азыр мен берген сүйлөмдөрдү кайра формула түзүп жазалы. Кальцийдин гидроксидине туура келүүчү формула кальций OH2 экен. Мына формуласын жазып койдум. Силер сүрөттө мисалды көрүп турасыңар. Кальцийдин гидроксиди өткөн сабакта да өткөнбүз. Өчүрүлбөгөн акиташка сууну куйганда өчүрүлгөн акиташ, тагыраак айтсак, кальцийдин гидроксиди алынат деп өткөнбүз. Формуласы кальций OH2 экен.
Силер азыр кальцийдин гидроксиди өчүрүлгөн акташ экен деген сүйлөмдөн окудуңар. Демек химиялык аталышы кальций гидроксиди, турмушта аталышы өчүрүлгөн акиташ. Эстеп калдыкпы? Бул заттын өзгөчөлүгү булар абадагы көмүр кычкыл газын соруп алууга жөндөмдүү. Мына бул сүйлөмдө окуйлу. Кальций гидроксиди абадагы көмүр кычкыл газы менен реакцияга кирип, ак массаны пайда кылат. Бул кальций карбонаты деп аталат. Силер көрчүсөңөр керек, өчүрүлбөгөн акташка сууну коюп, бир нече суткага убакытка коюп койсоңор, биринчи ак сүт болот дагы акырындык менен тунук суусу үстүндө, ал эми төмөн жагында катуу массаны кальцийдин карбонатын пайда кылат. Келгиле анда ушул теңдемени түзүп көрөлү. Бул кальций гидроксиди деп аталган негиздин химиялык касиети болуп саналат. Башкача айтканда, бул учурда реакция кандай жүргөндүгүнө көңүл бурала. Кальций гидроксиди көмүр кычкыл газы менен реакция киргенде кальций карбонаты жана суу алынат экен. Теңдемени түзөбүз. Кальций гидроксидин формуласын азыр эле жазганды үйрөндүк. Кальций OH2. Ал эми көмүр кычкыл газын силер билесиңер, биология сабагында дагы абада көмүр кычкыл газы 0,3% түзөт. Анын формуласы CO2 деп окулат. Химиялык аталышы көмүртектин 4 валенттүү оксиди. Бул кислоталык оксид ага туура келүүчү кислота H2CO3. Өткөн сабакта дагы айталганбыз. Кислота калыгы карбонат деп аталат. Анда бул пайда болуп аткан кальцийдин карбонаты мына ушул туз болуп саналат. Кальцийдин карбонаты кальций CO3 жыйынтыгында суу бөлүнүп чыгат. Итиштен байкагыла сүрөттө суу үстүндө тунук болуп, ал эми төмөн жагындагы ак масса кальцийдин карбонаты. Теңдемеде чөкмөнү ылдый караган жебе менен белгилейбиз. Ошондуктан кальций O3'тин жанына төмөн караган жебени белгилеп коюңуздар. Мына силер менен химиялык терминди кайталоо менен бирге негиздердин бир касиети менен таанышып алдык. Белгиле анда азыр силер менен негиздердин классификациясы менен таанышалы. Негиздер жалпысынан эки топко бөлүнөт. Сууда эрүүчү негиздер же болбосо буларды шылычтор деп аталат. Айрым китептерде шакарлар деп да атап жүрөт. Туура терминде силер шылычтор деп атаганыңар туура болот. Ал эми экинчи түрү сууда эрүүчү негиздер. Азыр ушулардын мисалдары менен таанышалы. Сууда эрүүчү же болбосо шылычтор булар кайсылар? Аты эле айтып тургандай, булар сууда эрийт. Ак түрдөгү кристалдар болот, алар сууда жакшы эрийт. Ошондуктан алардын эритмелери жийгич келет. Мисалы, мезгилдик таблицада биринчи топтун негизги топчосунда жайгашкан литий, натрий, калий, рубидий, цезий элементтери жөнүндө сөз кылганбыз. Булар биринчи топтун негизги топчосунда жайгашкан жана таблицада кызыл түс менен берилген. Себеби кызыл түс бул абайла деген белгини түшүндүрөт. Демек булар сууда эрий турган металлдар жана шелочторду пайда кылат экен. Андан сырткары экинчи топтун негизги топчосундагы элементтерди шелочту жер металлдар деп атап, аны да кызыл түс менен беришет. Аларга айрымдар гана кирет. Мисалы, азыр байкасаңар, мен магнийди жазган жокмун, бериллийди жазган жокмун. Анткени алар чөкмөнү пайда кылат. Бул жөнүндө астыда сөз кылабыз. Ал эми кальций, стронций начар эрүүчү негизди пайда кылат. Таблицада булар начар эрийт деген шарттуу белги менен белгиленип турат. Бирок булардын эритмелери индикатордун түсүн өзгөртөт. Ошондуктан сууда эрүүчү шылычтуу эритмелер болуп саналат. Ал эми баридин гидроксиди бул жакшы эрүүчү негиздер. Мына азыр сууда эрүүчүлөр менен таанышып алдык. Азыр эми сууда эрибөөчүлөрдү карайлы. Сууда эрибөөчүлөр чөкмөлөрдү пайда кылат. Чөкмөлөрдүн түстөрү ар кандай болот. Мисалы, биринчи формуланы карасаңар, жездин бир валенттүү гидроксиди сары кызыл түстө, эки валенттүү гидроксиди көгүлтүр түстө, темирдин эки валенттүүсү ачык жашыл, үч валенттүүсү кирпич кызыл түстө болот. Жана ошондой эле марганецтики дагы ачык күлгүн түстө, никелдики ачык жашыл түстө болот экен. Буларды алдыдагы тажрыйбада дагы мисалдардан көрөбүз. Мисал катарында сууда эрибөөчү негиздерден биз жогоруда айтып өттүк, жездин эки валенттүүсү көгүлтүр чөкмөнү пайда кылат деп. Мына бул сүрөткө көңүл бургула. Бул сууда эрибей турган көк чөкмөнү пайда кылган негиз. Теңдемеде дайыма төмөн караган жебе менен белгилейбиз. Ал эми сууда эрүүчү негиздерге мен сүрөттө натрийдин кристалдарын, натрийдин гидроксидин кристалдарын көрсөтүп турам.
Демек, суда еричин негиздердин көпчүлүгү ак, суда жакшы эри турган кристалдар. Идиште карагыла, бул жерде шилочунун эритмеси түссүз эритмени пайда кылды. Бирок аны шилоч экенин билиш үчүн колду салып керүүгө болбойт, же даамын татып көрүүгө болбойт. Аларга фенофталин сыяктуу индикаторлор таасир этип, түзүнүн өзгөрүүсүнөн жыйынтык чыгарабыз. Бул шилоч деп. Алар жегич экен деген бир мисалды келтирип кетелинчи. Мисалы бул сүрөттөргө көңүл бургула. Кездеме, ар кандай кагаздар турат. Аларды жеп жибергендигин көрүп турасыңар. Ошондуктан алар жегич, же шилоч деп аталат. Ошондуктан булар сууда эричүү негиздер болуп саналат. Силер мындан ары химияны жакшы окуп үйрөнүш үчүн бул таблицаны колдонсоңор өтө ыңгайлуу. Бул таблица туздардын, кислоталардын жана негиздердин суудагы эригичтиги деп аталат. Окуу китебиңердин акыркы фазасында да келтирилген. Бул таблица менен иштөөдө силер мына көңүл бургула. Мен азыр белгилүү бир чекти гана калтырып, башка түскө өзгөртүп койдум. Демек аларга көңүл бурбайбыз, ак түсүнө көңүл бурсаңар. Горизонталдуу түрдө металлдарды көрүп турасыңар. Ал эми иондордун астында бир гана OH тобун калтырып койдум. Бул гидроксид тобу деп аталат. Окулушу OH, топтун аталышы гидроксид тобу. Ал бир валенттүү. Анда азыр кесилишин карайлы. Мисалы мен калий менен кесилишин таап көрсөтүп жатам. Сары түстү карагыла. Калий, OH'тун кесилишин карасыңар. Шарттуу баасы E деп турат. E деген сөз бул эрит деген сөз. Демек калийдин гидроксиди эрит. Ушундай эле дагы бир табалы баридикин карагыла. Эрит деп турат E тамгасы. Демек булар шилочтор. Ал эми кальцийди карайлычы. Бул жерде кальцийдики начар эрит деп турат. Бирок ошондой болсо дагы индикатордун түсүн өзгөртөт. Алар колду жегич экендигин турмушуңарда силер акташ суусуна салганда көргөнсүңөр, байкагансыңар. Ошондуктан булар жегичтер болуп саналат. Ушул сыяктуу калгандарын тапсак да болот. Мисалы цинктикин карап коелу, эрибейт, ЭТ деп турат. Демек булар чөпмө. Ушул сыяктуу кылып калгандарын дагы таап үйрөнсөңөр болот экен. Келгиле балдар, анда силер менен сууда эричүү негиздеринин алынышы менен таанышып алалы. Сууда эричүү негиздерди жогоруда айтып, мен силерге көрсөтүп бердим. Кантип табуунун жолдорун мисалдар менен тааныштыңар. Мисал катарында мен калий OH, литий OH, натрий OH жана барий OH'ты айтып бердим. Булар сууда эричүү негиздер. Бул негиздерди лабораторияда кантип алууга болот? Алуунун жолдорун сунуштайын. Биринчи, шелочтуу металлды сууга салуу менен шелочту алып, суу бөлүп чыгат экен. Же болбосо, ушул шелочтуу металлдардын оксидтерин суу менен реакцияга киргизип, негизди алсак болот экен. Мен азыркы айткан жалпы касиеттерге таянып, бир экспериментти көрсөтүп көрөйүн. Келгиле балдар, силер менен сууда эричүү негиздердин алынышын тажрыйбадан байкоо жүргүзөлү. Тажрыйба үчүн силерге натрий металлы, тимофталин, фенофталин индикаторлору алынды. Анда биринчи окшош эки мензурканы алып, бирдей өлчөмдөгү сууну куюп алабыз. Сууга индикаторлорду тамчылатабыз. Муну азыр силер көрүп турасыңар. Биринчисине тимофталин тамчылатылды, экинчисине фенофталин. Суунун чөйрөсү нейтралдуу, ошондуктан индикатордун түсү өзгөргөн жок. Качан металлды салганда шелоч алынат дагы түсү өзгөрөт. Металл катарында азыркы тажрыйбада айттык, натрий металл алынат. Натрий шелочтуу металлдар абада ачык сакталбайт, атайы майдын астында сакталганын көрүп турасыңар. Бул жумшак металл, ошондуктан кесилет. Мына бир аз өлчөмдө кесилип алынган натрийди көрүп турасыңар, жалтырак түстөгү металл. Аны азыркы биз даярдап койгон сууга салдык. Өңүн карагыла. Фенофталинде малинанын түсү, тимофталинде көк түстөгү өңдүн пайда болгонун көрдүңөр. Анткени натрий сууда эрип, натрийдин гидроксидин шелочтуу чөйрөнү пайда кылып жатат. Ошол эле учурда натрийдин жогору көтөрүлүп түшкөн учурда дагы көбүкчөлөрдүн пайда болгондугун байкайсыңар. Муну азыр байкагыла, бул жерде суутек газы да бөлүнүп чыгып жатат. Келгиле анда теңдемесин түзөлү. Бул жерде теңдемеде реакцияга чейин натрий жана суунун формуласын жазып алдык. Сууну H2O деп жазсак да болот. HOH деп да жазсак болот. Азыр силерге ыңгайлуу болсун деп мен HOH'ты жаздым. Анткени негиздердин курамы гидроксид тобунан тургандыгын көрсөтүш үчүн. Анда теңдемени түзөлү. Натрий OH, натрийдин гидроксиди H2 суутек газы болуп чыкты. Балдар, эсиңерде болсун, суутек элементи десек H деп жазабыз.
Ал эми суутек газы десек, бул жөнөкөй зат жөнүндө сөз болуп жатат. Ошондуктан H2 деп жазылат. Анан теңдемени теңдеп алабыз. Реакцияга чейин 2 атом суутек, реакциядан кийин 3 атом суутек. 3 деген бул таксан кайдан келип чыгып атат? Анткени натрийдин гидроксинде 1 суутек. Бул бир таксан менен теңелбейт. Ошондуктан формуланын астында 2 деген коэффициентти коебуз суутекти теңдеш үчүн. 2 деген коэффициент натрийге да тиешелүү болуп калат. Ошондуктан реакцияга чейинки натрийдин астында дагы 2 деген коэффициентти коебуз. Мына ушундай жолдор менен щелочторду алууга болот. Азыр кийинки алыныш менен таанышалы. Сууда эричүү негиздерди алыш үчүн алардын оксидтерине дагы сууну кошсок болот. Мисалы, силер бул тажрыйбада кальцийдин оксиди деп аталган өчүрүлбөгөн акиташты көрүп турасыңар. Аны бир аз өлчөмдө салып, сууну куйдук. Сууну куйгандан кийин кальцийдин гидроксиди алынат. А гидроксиддин алынгандыгын, аны чөйрөсү щелочтуу экендигин эске алабыз дагы индикаторду тамчылатабыз. Щелочтуу чөйрөнү индикаторлордун ичинен фенолфталий менен жана лакмус кагазы менен аныктасак болот. Ал жөнүндө биз өткөн сабактарда дагы айтып өткөнбүз. Анда келгиле фенолфталийдин түсү сертмесин тамчылатсак кандай түскө өтчү эле байкоо жүргүзүп тургула. Жана ошондой эле лакмустун кагазын салганда кандай түскө өзгөртөт? Бул түстөрдү эске салуу менен жыйынтык чыгарабыз. Мына силер көрүп турасыңар, маненанын түсүн өттү, демек щелочтуу чөйрө, щелоч алынды. Экинчисинде лакмус кагазын салабыз. Анын түсү кандай түскө өтөт эстеп тургула. Азыр лакмус кагазынын түсүн жыйынтык чыгарып, щелочтуу экендигин айтсаңар болот. Мына бул жерде азыр лакмус кагазы, универсалдык кагаз алынды, көк түскө өттү. Көрдүңөрбү? Демек индикаторлордун түсүнөн биз билсек болот экен щелоч алынгандыгын. Азыр келгиле теңдемесин түзөлү. Кальцийдин оксиди плюс HOH жыйынтыгында кальцийдин гидроксиди. Айырмасын эстеп калгыла, жогоруда металл болгондо суутек кошо бөлүнүп чыгат. А металлдын оксиди болгондо суутек чыкпайт, щелоч өзү гана алынат. Буларды эстеп калдыкпы? Биз жогоруда сууда эричүү негиздерин алышын карадык. Келгиле анда азыр сууда эрибөөчү негиздердин мисалдарын карап көрөлү. Бул жерде жездин хлоридти көгүлдүр түстөгү ага натрий баштык тамчылатканда чөкмө алынды. Демек бул сууда эрибей турган негиз алынды деп жыйынтык чыгарсак болот. Бул теңдемени азыр астыда жазып талкуулап карайбыз. Бул тажрыйба силер үчүн жаңы тажрыйба. Азыр ушул жездин гидроксидин химиялык касиеттерин аягына чейин көрүп алалы тажрыйбадан. Андан кийин экинчи теңдемени да түзгөндү үйрөнөбүз. Азыр алынган гидроксид ысытылып жатат. Бул анын химиялык касиеттери болуп саналат. Кандай реакция жүргөндүгүн карасаңар. Көгүлтүр түстөгү чөкмө, көк чөкмө акырындык менен кара түскө өтө баштайт. Тажрыйбага көңүл бурсаңар, төмөн жагын ысытканда жалынды түз эле пробиркага коюу зарыл эмес, анткени пробирка сынып кетет. Биринчи пробирканын жалпы бетин ысытып алып, качан реакция башталгандан кийин бир орунга коюп койсок да болот. Мына реакциянын башталгандыгын көрүп турасыңар. Акырындык менен кара түс толугу менен ээлеп калат. А эгерде көк түс жок болот, анткени жаңы затка өтүп бүттү деген сөз ал. Ал эми бул пробирканы бир нече саатка чейин муздаткандан кийин бир абалга коюп койсок, кара чөкмө түйүнө чөгүп, үстүндө суу тунуп калкып калат. Эмне үчүн? Азыр силер менен булардын баардыгын теңдемесин түзүп, себебин далилдегенди үйрөнөбүз. Мына силер азыр түстөрдү эстеп калгыла. Эң башында көгүлтүр эритме болчу. Ага натрийдин гидроксидин кошкондо көк чөкмө алынды. Чөкмөнү ысытканда кара түскө өттү. Ал эми бул пробирканы ысыткандан кийин бир нече убакыт муздатып, андан кийин байкоо жүргүзсөңөр суу алынгандыгын көрө аласыңар. Бул айтылгандардын баардыгын эсиңерге сактап басыңар. Анда келгиле теңдемесин түзөлү. Алгач жездин гидроксидин алыш үчүн кайсы заттар колдонулду? Жазып алсаңар да болот. Жездин эквивалентти хлоридти. Бул көгүлтүр эритме. Ага натрийдин гидроксидин тамчылатканда көк чөкмө түштү. Натрийдин гидроксиди жана натрий хлориди алынат. Мен азыр сөз менен жазып бердим. Силер азыр теңдемесин жазсаңар. Мынакей жездин хлориди купрун хлор 2. Бул туз. Натрийдин гидроксиди натрий OH. Бул негиз. Экөө реакция киргенде металл менен гидроксид тобу орун алмашат. Анда жез менен купрунду жана OH-ты өзүнчө жазып алабыз. Бул жездин гидроксиди болот. Купрун OH2. Формула түзүүнүн эрежелерин билесиңер.
валенттүүлүктү эске аласыңар. GS 2 валенттүү, гидроксид тоо 1 валенттүү. Ошондуктан гидроксид тоонун кашага алып сыртына 2 деген индекс коюлду. Бул чөкмө экендигин тажрыйбадан көрдүңөр. Ошондуктан төмөн караган жебени койдук. Андан кийин реакцияга чейинки же барабардыкка чейинкини карагалачы, эмнелер калып калды? Натрий калды жана хлор калды. Эреже боюнча натрий металл 1-чи жазылат, хлор кислота калдыгы 2-чи жазылат. Натрий дагы, хлор дагы бир валенттүү болгондуктан индекстер коюлбайт. Мына ушундай эреже менен формуланы түзүп, аягында теңдемени теңдейбиз. Реакцияга чейин хлор 2 атом, реакциядан кийин 1 атом. Ошондуктан мына валенттүүлүктөрүн эске салып койгула, GS 2 валенттүү экен. Реакциядан кийин дагы 2 валенттүү. Ошондуктан купрум хлор 2 деп жазылды, реакциядан кийин купрум OH 2 деп жазылды. Бул валенттүүлүктөрдү силер билесиңер, өткөн сабактарда да өткөнбүз. Азыр теңдемени теңдеп коелу. Реакцияга чейин натрийдин астына 2 деген коэффициент коюлду. А реакциядан кийинки хлорду теңдеш үчүн дагы эле натрийдин астына 2 деген коэффициент коёбуз. Бул эрежелердин баардыгын эске салып, өз алдыңарча кайталап койсоңор болот. Азыр тажрыйбаны эске салып коелу. Жездин хлоретти көгүлдүр эртме, жездин гидроксиди көк чөкмө. Демек мынакей бул тажрыйбада сууда эрибей турган негиздин алынышын карадык, теңдемесин түздүк. Анда азыр ушул сууда эрибечин негиздин химиялык касиетин кошо карап коелу. Жездин эквивалентти гидроксиди же чөкмө ысытканда ажырайт дедим. Ал кара түскө өтөт экендигин көрдүңөр. Анда жазалы. Жездин эквивалентти гидроксиди ал чөкмө. Бул затты ысытканда температураны стрелканын үстүнө коебуз. Жыйынтыгында жездин оксиди жана суу алынды. Жездин оксиди кара түстө экен. Суу түстүү сертме дедим. Анда теңдемени жазганда купрум OH 2 стрелканын үстүнө температураны коебуз. Ысытуу дегенди түшүндүрөт. Оксиддин формуласын жазганды билебиз. Купрум O жана суунун формуласы H2O. Теңдеме өзү эле тең. Теңдөөнүн зарылдыгы жок. Ушул сыяктуу кылып силер башка дагы эрибей турган негиздерди ысытып ажыратканда кандай оксидтер жана суу алына тургандыгын жазып теңдегенге көнүксөңөр болот. Анда силер менен негиздердин химиялык касиеттеринин дагы бир маанилүү этабын кайталап коелу. Демек щелочтордун эритмелери индикатордун түстөрүн өзгөртөт экен. Лакмустун бул жерде көрүп турасыңар, фиолетовый лакмус көк түскө өтөт дедик. Фенофталин түшсүз болот, кагасы дагы эртмеси дагы бул маленанын кандай түскө өтөт экен, ал эми универсалдык индикатор көк түскө өтөт экен. Анда эмесе сабагыбызды жыйынтыктайлы. Силер менен бул сабакта сууда эричү жана сууда эрибөөчү негиздер менен тааныштык. Сууда эричү негиздер щелочтуу металлдардын жана щелочтуу жер металлдардын гидроксиддер экен, ал эми сууда эрибөөчү негиздер булар жогоруда таблица менен иштегенде да үйрөндүк. Жезден, темирден гидроксиддер келет экен. Андан сырткалы щелочтуу металлдар суу менен реакция киргенде щелоч алынарын жана алардын оксидтеринен дагы сууну кошкондо негиз алына тургандыгын карап өттүк. Ушундай эле жыйынтыктап коелу, химиялык касиеттерин, сууда эрибөөчү негиздердин өзгөчөлүгү алардын баардыгы ысытканда ажырайт экен оксидке жана сууга. Мисал катарында мен жогоруда жездикин бердим. Ушундай эле кылып силер цинктикин, темирдикин, темирдин 2 валенттүүсүн, 3 валенттүүсүн карап жазып койсоңор болот. Бул силер үчүн үй тапшырмасы болуп эсептелинсин. Андан сырткары дагы бир маанилүү өзгөчө реакцияны карап коелу. Сууда эричүү негиздердин өзгөчөлүгү кислоталык оксидтер менен реакция киргенде туз жана сууну пайдаланат экен. Мисал катарында бул сабакта силер менен кальцийдин гидроксиди менен көмүр кышкыл газынын реакциясынын жыйынтыгында туз жана суу алынарын байкап көрдүк. Мына эмесе балдар, силер менен жогоруда негиздердин алынышын, касиеттерин, алардын классификациясы менен таанышып өттүк. Ар бир мисалды жазууда алардын негизги шаблондорун карап өттүк. Ушуларга таянып силер өз алдыңарча теңдемелерди түзүп, туура сүйлөөгө көнүксөңөр болот. Анда эмесе кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.